korrupsiyalaşkan ülkeyiz. Deputat bolup tuğan ruhtarga jardam bergen, öz biznesine jardam bergen mümkünçülüktör açılat, man jaşırtın kereği jok. Al üçün da. Bırak men mana kazır шайлоочуларды көрүп турат да айткым келет. Жана бюджеттен акча урдаган депутат ал депутат болгонго чейин эле урдаган. Анан депутат болгондон кийин бузулуп анан урдайт экен деген ал болбогон сөз. Депутат болгонго чейин эле тендерлерге катышып жол куруп көпүрө куруп же башка иштерди кылып жүргөн адам анан депутат болуп келип калса анын ишин дагы кеңири масштабта жасайт болгон эле да. Kız kezinde bar jakşı jaman ayal kayaktan çıkat degende al muru nere osunday bolgan. Mana deputat bolup kelgen azıркы sazıkta dele kança ayaldar bar, mugalimder bar. Alar kanday kelse tag osunday bolup ele ketip atışat azırчы кайра. Анан ошон үчүн депутат урдаш үчүн депутат болуп келет экен деген менин оюмча туура эмес. Депутаттык бул статус. Кыргызда муну мартаба деп коет. Биз жана понт менен жашаган адамдарбыз да. Өзүң жылагач ачка жүрсөң дагы да тойду дүңгүрөтүшүң керек. Көчөгө бир жакшы кийимди кийип, жакшы машинаны минип жүрүшүң керек. Мындай эл көзүнө деген ушундай түшүнүгүбүз бар, ушундай менталитет, маданиятыбыз бар. Бул биз эле эмес, казак туугандар деле, өзбек туугандар деле баары эле ушуну менен тиги